Урматтуу мекендештер, быйыл 1-2 августта биздин Ош ордолуу шаарыбызда, Ош университетинин базасында үчүнчү мекендештер форуму өтмөй болуп жатат. Биз баарыңыздарды чакырабыз ушул форумга. Бул форумдун аты жөнү мына элге маалым болуп калды. Биринчи, экинчи форум Бишкек шаарында өтүп, бул форумдар өтө чоң кызыктуулукту жаратты. Мен биринчи жагынан сиздерди бири бириңиздер менен таанышат деп ишенемин. Экинчи жагынан бул форум болсо мына өкмөттүн мүчөлөрү менен, чоң ири банктардын өкүлчүлүгү менен, ошондой эле мына бизнесмендердин, биздин Кыргызстанда иштеп аткан бизнесмендер менен, алар менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берет. Биздин форумдун алкагында көп кызыктуу, колунан иш келе турган, бутка турган ири ири бизнесмендер келип жолугушат. Биздин ушул форумдун да өзгөчөлүгү бул инвестиция тартуу Кыргызстанга. Баарыбыз эле кризис заманда жашап атабыз, бирок ошого карабай баарыбыз кыймылдап атабыз, тынбай атабыз, изденүүдөбүз. Ошондуктан мына биз баарыбыз мигранттарды башка өлкөлөрдө да бир ресурс катары да эсептешет. Ансыз деле бүгүн мигранттар үчтөн бир бөлүк бюджетибизди толуктап берип атышат. Саны бүгүн көп болуп атат мигранттардын. Эми мына алардын баары жүрөгү, ою баары ушу Кыргызстанга байланып, ушу кыргыз өзүбүздүн өлкөбүз, биздин жерибиз өссүн, гүлдөсүн, өнүксүн деген ойлору ишке ашсын деп, мына биз да ушундай бир көмөк көрсөтүп жатканыбыз. Келгиле, чогулалы, сүйлөшөлү. Ош шаарын, Ош, Баткен, Жалал Абад жергелерин көрүп кеткиле. Элиңер кандай жашап атыптыр, кандай проблемалар бар экен, кантип чечсе болот. Дагы бир жолу баарыңыздарды ушул форумга чакырамын.